бул жумушчу топ мурдакы бул экинчи жумушчу топ болуп атат. Мурдакы жумушчу топко караганда бунун ушул жумушчу топтун иши мындай салттык түрдө жүрдү деп айта алабыз. Себеп дегенде кадимкидей эле жыйындар болуп, ар бир берене боюнча мындай ар бир ченем боюнча өзүнчө талкуу жүрүп, өз пикирлерибизди айтып, ушу жана өзүңүз айткандай ортак пикирлерди таап, айрым жерлерде мындай ар кандай пикирлер болуп калды, ал жагын белгилеп мындай варианттар менен берип атабыз. Анан негизинен баягы иш айыктап келатат. Мына азыркы акыркы мындай окуп чыгып атабыз, тактап редакциялык дагы мындай негизги мындай эмелер чечилди. Анан бир топ бизди мындай нааразы кылган, мындай туура эмес кабыл алып аткан ченемдер алынды. Мисалга алсак, аккредитация толугу менен алынды. Ал жерде бир топ мындай акылга сыйбаган ченемдер жазылып калган. Анан жанагы каттоо жагы ыктыярдуу болмой болду. Анан каттоодон өткөн масалы маалымат каражаттарга мындай кандайдыр бир артыкчылыктар берилет. Анан бул башкача подход деп эсептейбиз. Мындай мажбурлап каттоодон өткөзүү эмес, тескерисинче мындай бир кызыктырып, мындай артыкчылык берип берүү менен, ушул жол менен каттоого мындай кандайсем кызыктыруу. Ошол баягы негизинен жумушчу топ мындай айыктап келип атат. Эки отурумубуз калды. Анан ошондон кийин биз 10 июлга чейин мөөнөт ушундай коюлуптур, 10 июлга чейин толук бүтүрүп министрлик өткөрүп бериш керек экен өкмөттүккө. Ал жерде макулдашуу процедурасынан өтөт. Анан менимче ушу баягы күздө жогорку кеңешке барат.